Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу кадырман калайык, кутмандуу күнүңүздөр менен! Биз учурда Жалал Абад областы, Ак Суу районундабыз, Кашка Суу айыл өкмөтүнө караштуу Кара Төбө Сөгөт айылындабыз. А бул көрүп турганыңыздар Кочкорбай абабыз, Алла узун өмүр берсин. 70тен өттүңүз, э, Кочо аба? Жашыңыз канчага чыкты, жаш? 42. 42 болсо, ошондо 58, бул жактан 58. Кочо абабыз мына 78 жашында. Кудай күч кубат берсин, дагы 78 жаштан көбүн көрөт буюрса. Буюрса, 100гө чыксын Кочо абабыз. Мына көрүп турганыңыздар, ушу Кочкорбай абабыздын устаканасы. Бул жер эртең менен намаздан кийин менен баштайт, кечке чейин. Биз обедке чейин иш кыла албайбыз. Кочо абага күч кубат берсин. Мына учурда дагы ушул темирди кызытып, өзүнүн иштерин аткарууда. Бул канча кызыш керек, Кочо аба? Кызыгандан кийин анан сууга салып сугарыш керек. Чөкүч болду баягы. Чөкүч. Жерге не кылганга чөкүч. Жер казганы. Чөкүч экен, эмелер экен, баары өкмөттөр экен. Бирок колдо кылып атышат. Кочо аба баарысы өзүнүн кол өнөрчүлүгү, китайский товарларга эч муктаждык туйбайт. Каалаган инструментин өзүнүн колунда, ушуну отту кызытып, өзү жасап алат. Балта тешени. Мына көрүп турганыңыздар. Ресурстан улайбыз да. Биз Теше эми уланган теше. Балтаны эми улайбыз. Кочкорбай өзү ушинтип эски рыссорлорду кесип, могу тешелерди дагы өзү жасаган, баарысы саптарын дагы өзү жасайт. Мына көрүп турганыңыздар, ошол чөккүчтүн сабын жасаптыр Кочо аба. Азыр бул жакта чөккүчтү дагы ошол отко салып эритип, анан кийин өзүнүн бул жакта иштерин аткарат. Кочо аба, нарактан келген шланга кандай шланга? Эмненин шлангасы ал? Меники азыр шамал айдап болот. Шамал айдаганда өчпөй турат от, э? Мына чөк буюрса, чөккүч дагы даяр болоюн деп калды. Көрүп турганыңыздар. Чөккүч мурда жасалган чөккүч экен, Кочо абабыз өзү жасаган чөккүч. Бир аз кыйшайып калгандыктан отко кызытып, кайрадан тегиздеп атат Кочо абабыз. Узун өмүр берсин Кочо абабызга. Кочо аба, ошо сыртта жүргөн ошо айылдык жердештерге анан бир каалоо тилегиңизди айтып коюң. Анан могу азыркы учурда өлкөдө болуп аткан мына балекеттен дагы элдерибиз аман эсен кутулуп чыксын, ошолорго эми бир дуба кылып коюң кичине. Бардыбыз, заманыбыз тынч болсун, ушул баладан эсен аман кутулуп, жакшы замандар келсе экен деп мен тилейм. Амин, амин. Сизге дагы узун өмүр берсин Жараткан.